Нармыка Health Management деп аталат. Бул проект Исламский банк развития аркылуу бизге каржыланат. Анан бул проекттин негизги максаты бул аз камсыздалган үй бүлөлөргө медициналык кароону көрсөтүү. Медициналык кароо акысыз. Азыркы моментте 10дон ашуун врачтарыбыз бар: кардиолог врач көрөт, невропатолог көрөт, уролог, хирург, гастроэнтеролог, бизде гастроскопия жасалат, хирургический малый операциялар жасалат, УЗИ обследование, КТ, рентген, лаборатория. Ошолордун баары бизде ушул өзүбүздүн врачтар бири бирине жиберилип, ошол келген оорулуу башынан аягына чейин ошол врачтан өтөт обследованияны, вплоть до лечения. Лечениясын жазып бергенде, ал лечение жазылган дарылар эгерде биздин аптекада бар болсо, биздин аптека 10 күнгө бекер бере алат бул дарыларды, камсыз кылабыз да. Анан биздин дагы жакшы жери, бул проект менен предусмотренный эки мини бусубуз бар. Ошол бустар менен өзүбүз ташыйбыз пациенттердичи. Ага кимдер кирет? Жана боюнда бар аялдар, аз камсыз болгон үй бүлөлөр, аталар да, апалар, өздөрү басып келе албаган ошондой пациенттерге бизге транспорт дагы каралган. Эртең менен алып келинет, кайра көрүнүп бүткөндөн кийин кайра жеткирип келет водительдерибиз. Негизи бир локацияда биз 3 айга чейин турабыз да. Эртең менен 8:30да ачылат биздин клиника, ачылат, 8:30дан 5:30га чейин иштейбиз. Ортосунда 1ден 2ге чейин түштөндүрүү, обед убакыты. Понедельник күнүнөн баштап субботага чейин полный рабочий день. Суббота күнү дагы иштейбиз, воскресенье күнү дем алабыз. Бул жердеги врачтар Бишкектен келишкен. Бул Нормека көчмө клиникасы мынакей эртеңден баштап официалдуу түрдө тизме менен кабыл алып башташат. Бул тизмеге болсо деген бүт Талас шаарынын жарандары поликлиникага барып туруп, паспорту менен барып туруп катталыш керек. Ал жерде катталып атканда баардык даректери, паспортундагы номерлерине чейин, телефон номерлерине чейин жазылат. Ошол телефон номерлерине бул жактагы иштеп аткан медайымдар чалышып, тизмеге ылайыктап, түзүлгөн графикке ылайыктап туруп чакырышат, өздөрү чалып чакырышат. Биринчилерден болуп мына 2-июльдан баштап Талас шаарына график коюлуп атат. Ушул медайымдар чалгандан кийин бул жака келип туруп көрүнө болот жарандар. Мэрия тарабынан бул жарандар келип күтүп отуруусуна отургучтар келип уюштурулуп берилип атат. Бул территория бөлүнүп берилди. Клиника тарабынан айтылган суроо талаптарына толугу менен жооп бергенге аракет кылып атабыз.